Сүлүктүү шаарында ички жолдорго асфальт төшөлүп, шаардын инфратүзүмү жакшырууда. Учурда шаардын бир катар көчөлөрүндө жолдорду асфальттоо иштери жүргүзүлүп, жергиликтүүлөрдү түйшөлткөн көйгөй чечилүүдө. Буга чейин действительно бизде асфальттарыбыз болбой калган эле да. Тешилип, көптөн бери асфальт ремонт болунган эмес, туурусун айтканда. Азыр мына почта бизге бүтүп эле калды. Мына кичине жерлерибиз калды бүтпөгөн. А так бүт жак жол асфальт болуп жакшына болуп калды Сүлүктүү шаарынын ичи. Бул жердеги жумуш толук бүткөрүлсө, эң оболу мектеп окуучулары үчүн ыңгайлуу болот. Анткени аталган көчөдө шаардагы номер 5-чи мектеп жайгашкандыктан мектеп окуучулары жүргөн жол өзгөчө жаан жааган мезгилде түйшүк жаратып келген. Мындан улам шаар тургундары жергиликтүү бийликке кайрылып, бул көйгөй шаардык кеңештин төрагасы тарабынан колго алынып, жергиликтүү бюджеттин эсебинен ишке ашууда. Бул темилге шаар кеңешинин депутаттарынан, анан элдин жалпы жашоочу элдердин көп жылдан бери кайрылуусунун негизинде биздин мэрибиз болуп Шашан Алиш менен бир канча элдер менен бир канча жолу жолугушканда ушул 25 миллион сомдук шаар боюнча акча бөлүнүп, ал өздүк салым 2,5 миллион сом өздүк салым бөлүндү. Азыр эл дагы ушул мамлекетибиздин өзгөрүшү Сүлүктүүнөн башталгандай болуп турат да. Президентибиздин ошол иштеп атканыны, садыр нуркко жоюштун иштегенин көрүп, биз жаштарга дагы дем болуп атат да. Ушундай биз дагы иштеп аракет кылып ушул проекттерин өткөрүп атабыз. Шаардын жолдору менен кошо социалдык объектилерди да оңдоп түзөө жумуштары башталган. Курулганына 30 жылдан ашып кеткен бала бакчанын жыгачтан жасалган эшик терезелери чирип, жараксыз болуп калган. Аларды заманбап пластикалык терезелерге алмаштыруу иштери колго алынды. Мына быйылкы 2024-25 жаңы окуу жылына карата биз ушул шаардык мэрия тарабынан колдоого алынган, Баткен областтык өнүгүү фонду тарабынан колдоого алынган ушул долбоорубуз бүгүнкү күндө ишке ашып, ушул эмгек жамаатыбыз менен ушул жакшы бир иштин үстүндө эмгектенип атабыз. Каржылык жактарынан ушул Баткен ушул өнүгүү фонду тарабынан ушул атайын 5 миллион бөлүнүп берилди. Анан ошондой эле ушул шаардык мэрия жана шаардык кеңештин администрациясы тарабынан өздүк салымга 500 миң сом акча каражаты бөлүнүп берилди. Долбоорубуз эшик терезелерди алмаштыруу болчу. Мына бүгүнкү күндө сиздер көрүп аткандай бакчанын ушул эскилиги жеткен эшик терезелери толугу менен чыгарылып атат. Анан жумушчулар бир тобу ордуна жаңы эшик терезелерди коюп атышат. Ошондой эле социалдык объектилерди кыш мезгилине даярдоо иштери да ыкчам жүрүүдө. Атап айтсак, шаардагы балдар бакчаларында жылытуу системалары да жаңылануда. Мурда буржуйка болгон экен, кадимкидей эле печка болгон экен, ошол печка менен жылытып келгенбиз. Аябай мындай балдар үчүн кооптуу, анткени мындай жыт чыгарып балдарды ээлтип калуу дагы коркунучу бар дегендейчи. Ошондуктан бүгүнкү күндө ошол азыр Стимгрантнын жылытуу системасын орнотуп жатат. Жакшы буйруса балдар үчүн мындай коопсуз шарттар түзүлүп жатат десем болот да. Сүлүктүү өлкө борборунан эң алыста жайгашкан шаар болгону менен бүгүнкү күндө алгылыктуу аракеттер аткарылып, өнүгүүнүн жолунда иш алып барууда. Кундуз Жоробекова, Жыргал Абдыжалил уулу, жаңылыктар.